Иетел сурук бичек күнүн көрсө Национальная библиотекага сахалы диктант ытылынан быйыл окуучулардагар бутан элбегой сүзчөк эки сурууда. Онтон быхырыга диктант эки ха Николай Якутской маңнайгы сааланы жана имитеттон болло холбон 200 бийен тыллах. Биритер болоха сахалы диктант иетел харыстыр уну сурук бырабылатын таба суруюну таргатыр искоханнок библиотека 6 сылны тылына. Диктаны ким хайдак суруюбуда бетинцага биллияга бастыңдарга сертификат оттарылдыга. Осколаны битер бүтүн бийен сыл болло. Уну Оскола дахтинте биен алтон сыллар да кылып үйрөттөн. Муну так агы менен он олихин болу биле знакта бин падештар бини бардым мына кесиппин. Агы менен доктор менен эле. Муну те бен бебер төбөлөрү биппин иде.